Перед вами бой за третий пояс чемпиона WF Pro Fight. И справа от меня боец весовой категории 70 кг. Он является двукратным чемпионом мира по кикбоксингу, мастер спорта по кикбоксингу, команда УТРС, уроженец Парахлочинского района. Ему 25 лет, тренером мы Захар Тынштук встречаем. Сагумбаев Сергах, аплодируем. Слева от меня боец синего углу, весовой категории 70 кг, рост 86 см. Он является чемпионом России по кикбоксингу, мастер спорта по ушу санда, мастер спорта по кикбоксингу, Россия, команда Аркан Файт, Россия, 24 года, тренер Зорин Аркадий. Тюлеганов Егор, бойцов Шрегина. Жана кийинки беттеше моменти эки кикбоксингчунун ортосунда орун алмакчы. Албетте бул эми үчүнчү чемпиондук куруу үчүн Кызыл Бурчтан чыккан биздин мекендешибиз Сыргак Сагымбаев эки жолку дүйнөнүн ошол кикбоксинг боюнча чемпиону, кикбоксинг боюнча спортчу бири, Улуу Кыргыз Каракулжа клубунун өкүлү. 25 жаштагы Сыргак Сагымбаев, анын машыктырышчысы Тынчтык Өмүрзаков, ал эми анын каршылашын ошол Орусиядан келген спортчу Егор Тилегенов көк бурчтан чыкты. Көк бурчтан чыккан Егор Тилегенов кикбоксинг боюнча Орусиянын чемпиону жана ушул санда боюнча Орусиянын спорт чебери Аркан Тайт клубунун өкүлү болгон Егор Тилегенов. Учурда 24 жашта, анын машыктыруучусу Аркадий Зорин, жолсу Зорин Аркадий жана эки кикбоксингчи эми бири бири менен көргөн аракеттери жана кармашы беттеш бул жерде эми абдан бир кыз уланып жаткан кези жана Егор Тилегенов өзүнүн каршылашын бул жерде жыгыта алды. Андан ары кандай аракеттерди көрөт жана кандай өзүн көрсөтө алат? Жок, бул жерде Сыргак Сагынбаев бутун абдан бир туура кое алган жана каршылашын жыгыта алган жана кубаттуу сокку бир мына ошол каршылашы эңкейген учурда орун алган. Бирок эгер анысы тамай болуп калса эле анда Егор Тилегенов нокаутка кетип калса дагы толук ыктымал, анткени мына ошол буттун соккулары абдан бир кубаттуу болот жана каршылашын колун кайрууга болгон аракетти Егор Тилегенов көргөн менен Сыргак Сагынбаев дагы оңой олтоң жоо эмес экенин тастыктап мынтип каршылашынын үстүнө чыгып калган кези жана экинчи бутундагы каршылашынын ичине ашыра алабы жана ашыра алды. Эми аракетти канчалык деңгээлде көрө алат, аракеттерди көрсө эле анда Сыргак Сагынбаев да бул жерде эми мүмкүнчүлүк жаралып олтурат, колдоно алабы жокпу билбейм. Егор Тилегенов эми эки кол менен болушунча коргонуу үчүн аракетин көрүүдө жана анын үстүндө мынтип эми Сыргак Сагынбаев ишеничтүү соккуларды жолдоп турган кези жана албетте техникалык нокаут менен Сыргак Сагынбаев өзүнүн каршылашынын үстүнөн жеңишке жетип турган чагы жана Сыргак Сагынбаев мынтип чемпиондук кордун ээси болушу менен куттуктайбыз. Албетте буга чейинки мына ушул спортчулар арасында Сыргак Сагынбаев жеңишин жоң гана мына ошол Ашык Бастандын гана майрамдоодо. Эми бул жерде башкы калыс өзү жардам берип калпан кийизип мынтип желегин жаап жаткандан кийин анда Сыргак Сагынбаевди биз дагы Балий Азамат деп бир алкап коелу. Ал эми мына ушул биз кийинки 4-чү чемпиондук кур үчүн болгон беттешке назарыңыздарды бурмакчыбыз.